Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Thumma amma ba'du. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Ustazdar, atalar, ağalar, dostlar, iniler, hurmatlı şeyhlerim, bir toğandarım. Bugün öte sonun gün öttü da barımızga. To'g'rimi? Sayyidul ayyam ve haccul masakin. Ajıga baruga mümkünçülügü jetpegen adamdardın hajsı katары eseptelgen. Gündördün eң ıyık bolgon juma günü öttü. Şundayбы? Бирок бүгүн кимдир бирөө жумага жетпей Аллахтын алдына сапар тартып кетти. Ошол да жума окусам деп атты эле да. Көпчүлүгүбүз бүгүн биз эрте менен турганда Аллахым ушу жумага жеткир деп дуа кылган жокпуз, бирок Аллах Таала жеткирди. Шундайбы? Сураган деле жокпуз, бирок жума окудук да. Сурангандардын ичинен көпчүлүгү жетпей калды. Ошондон Аллах Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтышыбыз керек да. Дагы бир жуманы окуп алдык. Жума деген ушундай эң мыкты ибадат. Дуалар кабыл боло турган, тилектер орундала турган, күнөөлөр кечириле турган эң мыкты жума күн дагы кетти. Мен пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын бир хадисинин негизинде сүйлөгүм келди. Азыр бир туганыбыз соода жөнүндө деди. Шунун ичине баардык нерсе камтылган. Жакшылап угуң. Сахабалардын, табииндердин, муштахидтердин дорунда соода сатык жөнүндө сабак алгым келет десе, жакшы, сен мына бурчка отур деп бир бурчка отургузат эле, ал жерде жалаң харамдар жөнүндө сабак өтөт эле. Соодада харам көп аралашып кетет да. Abu Hurayra rivayet kılıp atat. Allah ondan razı olsun. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mınday dedi. Men ye'kud anni haula'il kelimat fe ya'mel bihinne ev yuallim men ya'mel bihinne. Subhanallah. Peygamberimiz aytdı. Kim menden muna o sözlerdi alat? Kimnin gücü jetet? Бирок менден бул сөздөрдү алган инсан фаямал бихинна, буга амал кылып жашашы шарт деди. Пайгамбар шарт кылып атат. Мисалы сиз үйүңүздө сен мынау Ихлас сүрөсүн жаттасаң, сага мен эң жакшы көргөн ручкаңды, китебиңди, анан Курандын мынанча бөлүгүн жаттасаң, телефон алып берем дегенге чейин барып атасыңар го. Бирок шарт жатташың керек деп атасыңар. Ушундайбы? Есіңден шығарбашың керек, намазға бекем бол. Кебілкер өзін аялын намазға жығып, телефон алып беріп атады. Намаз оқып қалғандық үшін, хижабқа кіргендік үшін машина алып беріп қойып атады. Шындай бі? Шарт қылып атады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Ким менден мынау сөзді алады? Бирок бұл сөзді алған инсан, фаямал бихинна, буга амал қылып жашашы шарт деді. Амал қылып жашаш керек. Эмнеге шарт қылып атады? Ау юаллим мен я'мал бихинна, же дағы амал қылалам деген адамға үйретуші шарт деді. Жеткіріш керек. Өзіңіз де амал қылып жашаң, анан аны өзгеге де үйретің. Ошентип ушул узары бара берсин. Кыяматта пайгамбарыбыздын алдына жүзүңүз жарык, я Расулалла, мен баягы Абу Хурайра риваят кылган хадистин негизинде жашадым деп жүзүңүз жарык барат да. Ушуну шылтоо кылып барасыз пайгамбардын алдына. Азыр президентке кандайдыр бир сөзүңүз жетиш үчүн анын досун, анын жакындарын издеп орап болот сет адамдар. Мына ушу киши ушу жакын эле. Бирөө мен тааныйм десе жароо жанына бара калып, ушу эптеп бир нерсе кылып жетиш керек болуп атат да. Бир шылтоо. Ортодо ошо кишилер көпүрө. Эртең пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын шафаатына, пайгамбардын өзүнө жетиш үчүн ушул азыр пайгамбар өзү айтып бере турган 5 сөз өзü жеткирет, амал кылсак эгерде. Культу ана, я Расулаллах. Абу Хурайра айтат. Я Расулаллах, мен деди. Абу Хурайра айтат. Мен дедим. Мен алам ошол сизден ошол сөздөрдү. Амал кылам. Өзүм амал кылып жүзөгө ашырып жашайм. Анан аны башка адамдарга дагы жеткирем. Амал кыла турган кылып айтамын. Десем, пайгамбар ыраазы болуп, فأخذ يدي أو يدي فعد 5.
Kana деп пайғамбар maga оң қолын sundu. Men de пайғамбар оң қолымды sundum. Пайғамбар қармап тұрып, anan Fa'adda khamsan 5'ti eseptedi. 5 mancaсын eseptep süylep berdi. Ar bir süylep bir sözde aytkanda bir mancaсын jumup 5'ke çeyin jetkirdi. Көрсө, Пайғамбарыбыз sallallahu aleyhi ve sellem kana kim menden uşul 5 ele sözde alıp uşul 5 sözün negizinde amal kılıp jaşay alat. Jana uşul 5 sözді kim başka birölөргө жеткире alat degen eken. Айтылышы жеңіл, аябай жеңіл, айтылышы аябай жеңіл, эми жашаш керек. Ошол эле. Фақал, пайгамбар айтты. Иттақил махарим, такун а'бадан нас. Пайгамбардын биринчи айтканы, иттақил махарим, арамдардан сактан деди. Арамдардан алыс бол, арамдардан абайлап оолакта, такун A'badan nas. Adamların içindeki Allah Teala'ga en köp sıyınganı sen bolasın dedi. Je adamların içinden ibadat kılgan adamların içinden Allah Teala'ga ibadatı en jakkanı sen bolasın. Je bolbosa adam ibadat kılgan adamların içinden ibadatı kabul bolgonu bir gana sen bolasın dedi. Öz hakikat şunday. Ankene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytkan kim 100 dirhamga, 100 somgo bir giyim satıp alıp giyse, anın 99 som, 99 tıyını adal bolup, birok bir tıyını aram bolsa, namazı kabul bolbeyt деген. Oşon için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ittaqil maharim, haramlardan saktan dedi. Haram al emne. Peygamber الحلال بين والحرام بين وبينهما مشتبهات كثير من الناس لا يعلمهن. Adaldağı, aramdağı açık aykın görsetülgen. Bирок экөөнүн ортосунда adal, aram ekendigi bilinbеген күмөндүү нерселер бар. Аны көпчүлүк адамдар биле бербейт деп атат. Aram al мамиледеги aram бар. Aram al sodadагы aram бар. Aram al үй бүлөдө болуп калышы мүмкүн. Aram tamak açta, giyim geçede, baskanda, turganda, ya da kalsa namazda. Namazın içinde de haram nesler var. Eğer o şol neseni atkıla turgan bolsa, anda namaz buzulat. Bardık yerde haram var. İttaqil maharim, haramlardan saktan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Ennemmam la yedhulul cenne." Uşakçı beyişke kirbeyt dedi. Uşakçı, bilebez mi? Uşak tarkatkan, uşak süylegen, uşak jaygan insan beyişke kirbeyt dedi. Beyişke kim kirbeyt? Beyişke haram insan kirbeyt. Je haram amaldı kılgan insan kirbeyt. Demek uşakçılık haram eken de. Biz anın nan jegende süyleybiz de. Bursa kaçıp ketke, berçi de böyle jey beresin go. Berçi dep. Tiştep koydum ele dese dagı, mını yağın jey berem dep. Biröөнün tiştek nanın tiştebegen jagынан жешибиз мүмкүн. Бирок анын тиштеген жери харам эмес, макрух эмес, ал шифа. Өзүңөрдүн аялыңардын кашык менен тамак жеп атканын, ошол кашык менен тамак жейсиңер жебейсиңерби? Жейсиңерби? Жалган жебейсиңер. Каякта калып эле десең. Чындап эле айткыла да мешитте турасыңар. Бул дагы харам болуп калат жалган айтсаңар. Ооба да. Неге жебейсиңер? Жеш керек да. Jirgenesiңер, başka taza kaşık kelçi deysiңер go. Al halal. Al halal. Betinden öpsöň al halal, erinden öpsöň halal gelinçeğinde. Emi kaşık haram bolup kalabı. Torabı? Anan gelinçeğiңдин, dosuңдун oğuzundan çıkıp жатқан haram uşaktı, haram emiş jalanı aram debeyle alıp süylep atasың go. Aram debeyle. Ey, sasıp ketdi aram. Koy. Debeyle jep atasың go. Debeyle süylep atasың da. Kara. Uşul haram. Mına uşudan saktan dedi Peygamberimiz. Haram degen uşudan saktan. Aram degeni çoğun kilteygen bir çoçkonu koyup koyup mına dep aylanıp öt degen jeri jok. Aytsa aytpasa kal çoçka haram. Öňü da, kölömü da,
түсү да, салмагы да билмеген харам ушул. Озон чыккан ушак имиш. Ушул харам. Ушул нерсе харам. İttaqil maharim takun a'badan nas. Adamdardın içinden Allah Teala'ga en ibadatçıl bolup görünüşün üçün aramlardan saktanığın kerek dedi. Boldu. Körse aramlardan saktangan insan Allah Teala'ga en ibadat kılgan insan. Boldu. Mından köp ibadat kılgan insan bolboşu mümkün. İbadat kaysıl? Özü aramlardan saktanığının özü ibadat. Erten Allah Teala munol ibadatına bir cannat beret. İbadatımızga bir cannat beret. Ya Rab, anna lena hada ya Rab. Bul beyişte hansaray, bul cırgal, bul sıyırmat menin kaysil ibadatım dese Allah Teala aytadi. Albatta sen ibadat kılgansın. Kaysil ibadat ya Rab? Ozungdu, tilingdi aramlardan saktap koyganın üçün. Oşan için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İhfaz ma bayna fakkayk ve ma bayna fakhdayk tedhulu cennete rabbik. Sadaka Resulullah. Peygamber aytdı. Eki jağın menen eki ayağının ortasındağı sögü жоқ ettile saktap kamap koy. Birösün tişin menen, birösün ıçkırın menen. Beşke giresin dedi. Emnege Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşul til menen uşul cınıstık müşön aytdı. En jaman günölördü kılatırgan uşul ekele müşö var. En jaman. Cerahatus sinan lehel teyam ve la yeltemu ma cerahal lisan. Uçuştu bıçak, kancar, kılıç, nayza, aynek, temir. Bürö oşon nerse menen bürönün denesinde kesip koysa, tırık bolsa da bar bütöt dep atat. Bul kuraldın bir jerdimde kesip koygonu tırık bolsa dagı bütöt bar ber. Bирок muna til jarakattap koygan jürök dene hiç kaçan bütpeydi. Bul köp nerseni jarakattaydı. Sögü жоқ, бирок ечендеген сөөгтөрдү быт-чытын чыгарып зыркырата коет го, майдалап коет. Sögü жоқ, бирок ечендеген сөөгтөрдү какшатып берет да, сүйлөп атканда. Allah Taala ошон үчүн ооздун астыңкы үстүнө сөөк тиш берген. Аны сөөк мүлжүсүн, учак ажысын, аркы берки деп берген жоқ. Сөөксүз тилди ушу сөök менен камап кой деген. Биз камап айтабыз да. Аранда ачып коюп атабыз. Жакында орозо келатат. Туурабы? Орозого даярданып атабыз азыртан. Хафиздер болсо Куранын кармап, такрар менен даярданып атат. Хатмыга түшүм керек. Апаларыбыз Рамазанга чейин ушу шырраак, батыраак окуп калайын, Рамазан ичинде көбүрөөк окуганга бир жетишип калайын деп атат. Баарыбыз ушул аракеттебиз. Былтыркы Рамазанга караганда быйылкысы бөлөкчө өтсүн. Былтыр мен Рамазанда 10 эле сүрөнү билет элем, быйыл башкача дагы көбүрөөк сүрө билейин деп жаңылануу менен кирип атабыз. Туурабы? Бирок кээ биркилер Рамазанды диета катары кабыл алат. Да курсан кармап туруп, былтыры дагы 30 күндө 10 килограмм таштаган элем. Бирок былтыр көп жегем да. Быйыл жебейин деп атам, ошондо 15 килограмм таштайм деп атат. Ушундай. Эң мыкты диета бар. Кээ суу ичсең, батарыктайсың десе, суу ичип, алы куруп, мурдунан суусу куюлуп, шалдырап калып атат. Бирөөсү айтат, сабыз жесең, бирөөсү айтат, капуста жесең, жарылып кетпейсиңби жеп. Эт же, чучук же, сары май же. Диетаң курусун. Каалашыңча же. Дүйнөдө бир эле диета бар. Андай диета эч бир динде жок. Эң негизгиси адамдын этин жебе, абийирин булгала кирдетпе. Бул эң сонун диета. Бирөөнүн аркасынан адамдын этин жебе, тигини сүйлөп. Болду. Бул сонун диета. Табииндерден бирөөсү учурунда эң берешен жоомарт инсан эле өзүнүн аймагына мыкты кызмат кылып кедей кембагалдарга жардам берген. А киши колун аркага кылып алып, жолдо бара жатса, 3-4 аял жолдун боюнда турат. Таанып калды, бересен жоомарт киши. Бири-бирин түрттү. Сен айтсаң деп анын бирөөсү. Бир тууган, биз көптөн бери
ушул мына ушул төртөөбүз тамак жей элекпиз. Мына бүгүн да өзөрүп калдык. Ушул карандай эле суу ичип отурабыз. Эт жей элекпиз деп эле карап туруп. Жок ооба. Эт жей элесиңерби? Жок. Ишенбейм. Силер мен жей элек этти жеп атасыңар. Мен андай эт жеп көргөн эмесмин. Бирок силер мен жей элек этти жеп атасыңар десе, жок жеген эмеспиз деди. Жок. Мен азыр өтүп келе жатканда кимдир бирөөнү жамандап, ушактап сүйлөшүп аттыңар. Силер биз малдын этин союп адалдап жейбиз, силер адамды арам боюнча жеп атасыңар да деди. Мындан өткөндө кандай? Арамдыктар. Иттақил махарим такун а'бадан нас. Арамдардан өзүңөрдү, тилиңерди сактангыла. Аллах Таалага адамдардын ичинен эң ибадатчылы сиз болосуз. Намаз окуйбуз. Намаздын ушул сөйлөкөтү карагыла. Сөздөрүн айтпайын. Мисалы Аллаху акбар дегенден субханак Аллахумма ва бихамдик. Бул сөздөрүн айтпай эле коелу. Жөн эле кыймыл аракети. Ушу колду ушундай көтөрүп, Аллахым мен багындым. Мен сага келдим деген түшүнүк ушул. Мен багындым деген, я Рабби, мен сенин кечирим эшигиңдин алдына келдим, багындым, колумду көтөрдүм. Мына колтуктарым да ачык. Bir учурдагы пайгамбардын доорундагы мунафиктер өздөрү сыйынган айкелдерди колтугуна салып, ушинтип жүрчү эле да. Өздөрү сыйынган айкелдерди кысып алып, ушинтип мусулман болмуш болуп жүрө берчү эле. Ошон үчүн бизде Ханафи мазхабта намазга келгенде колтуктарды ачуу менен Аллаху акбар деш сүннөт. Бул жакта эч нерсе жок. Ошол Аллахым мен сага келдим, кол кошуруп, Аллахым мен күнөөлүүмүн. Албетте күнөөмдү мойнума аламын. Аллах менин күнөөмдү кечирчи, сен өз кечирүүнү жакшы көрөсүң. Ийилип кечирим сурайбыз. Аллахым кызматыңа даярмын деп, сами Аллаху лиман хамида, кызматыңа даярмын. Эмне буйрсаң аткарамын. Эмнеден тыйынсаң тыйламын. Керек болсо мен моминтип да кечирим сураймын деп, кол менен жер таянып, бешемден жер сүзүп сажда кылабыз. Аллахым сен кечиресиң, кечирүүнү жакшы көрөсүң. Сенден башка эч ким кечире албайт менин күнөөмдү. Деп кайра сажда кылабыз. Анан эң аягында Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Салам беребиз. Бул дегени, мусулман бир тууганым, эч кыжалат болба. Мен сени жамандабаймын. Сага Аллах Тааланын тынчтыгы болсун. Бул жакка ушинтип салам беребиз. Намазда оң сол жагыбызга ушинтип салам берип атабыз. Сага Аллахтын тынчтыгы болсун. Мен сени аркаңдан жамандабайм деп бүтүп эле таспиттарды айтып чыгып баратып, мешитке эшигинен же чыгып чыкпай, жаныбыздагы. Мен оң жагымдагын көрдүңбү? Өлө турганда ошол. Сол жагымды көрдүңбү? Болбогур да деп чыгып кетесиң. Кана жанагы айткан саламың каякта калды? Ушу мешиттен чыгып чыкпай, этин жеп кетип баратабыз. Ушул харамдан сактан деп атат. Бул биринчиси экен. Экинчиси. Варда бима касама Аллаху лак такун агнан нас. Аллах сизге бөлүп берген рызкыга ыраазы болуп жашаң, адамдардын ичиндеги эң байы сиз болосуз. Эң миллионери сиз болосуз. Болгону ыраазы болуш керек да. Болгону ыраазы болуш керек. Каният кылыш керек. Ал-канаату канзун ла тафна. Каният кылуу бул түгөнбөгөн кенч, аны эч ким түгөтө албайт. Болгону ал анча-мынча гана ихласман, ыраазы, тагдырга ыраазы боло турган инсандарга гана Аллах тараптан берилген бир чоң белек, канияттуу, топуктуу болуу. Аллах бөлүп берген нерсенин баарына ыраазы болуш керек. Аллах эмнени бөлүп берди? Аллах перзент берди. Аллах жубай берди. Аллах жумуш берди. Аллах ырыскы берди. Аллах кошуна берди. Аллах жумуш берди. Баарына ыраазы болушубуз керек. Мисалы мынеке. Сиз жубайыңыздын тандаган нерселерине нааразы боло бербең. Кээ биркилер аялы менен кеңешип отуруп урушуп кетет. Аягына чыкпай калат да. Башты ортубачы дейт кээ биркилер. Ошондой бар да, туурабы? Койчу. Тактан сүйлөсүн, башты ортубачы. Эми аялдын акысы бар да, мисалы. Кеңешип, мындай кылсак кандай болот? Тигиндей кылсак кандай болот деп бир нерсени кошот да. Аялыңыздын тандагандарына каршы чыкпаң.
ооа деп өткөрө бер. Анткени ошол аялыңыздын тандагандардын ичинде өзүңүз барсыз. Сизди тандап тийген да ал. Аялыңдын тандаганына каршы чыксаң, сен өзүң каршыңыз. Мен адам эмесмин дешиң керек да. Мен неге саңа туш келип калганмын? Вообще төмөн адам элем деп, анда өзүң өмүр бою каршы чыгып жашашың керек да. Аялыңдын тандаганы да Аллах Таала ошол аялды сизге ыраа көрүп берди да. Билесиздерби, мында келе жатса, эр аял келе атат да. Бир тууганбы дейсиң да экөөнүчү. Eri ayalına okşaş, ayalı yerine okşaş. Münözleri de okşaş da. Antkeni Kırgızda ön tüs birikse jol bolat deydi. Sonun sözde kara, tüs birigip kalgan jolu da bola berет da. Жашоодогу жолу, мыктылыгы, сүйүүсү, ортодогу мамилеси карабайсызбы? Экөө тең бири-бирин тандаган. Анан кээ-биркилер кичине эле бир нерсе болсо, өзүнүн жубайынан арызданып түшөт да. Адам эмес. Мен жакында билдим да муну. Шунча жыл жашадым мына. 5 балалуу болуп калдым. Адам эмес экен да муну. Көрсө кайненесин экен деп анан тереңдей баштайт да нар жаккачы. Кийин угуп атпаймбы? Кайнаса душунда экен деп анан нар жакта. Өзүң душунда жей бересиң да. Саңа Аллах Таала берди душуну тандап, саңа бөлүп берди. 5 балалуу болдуң. Сабыр кылып жаша эми. Сабыр кылып жаша. Юнус пайгамбар. Юнус пайгамбарды билебизби? Юнус пайгамбар үйүндө отурса сахабалар келди. Зияратка келди. Юнус пайгамбардын ширин сөздөрүн уккусу келип, сахабалар келип отурду эле. Юнус пайгамбардын аялы аркы бөлмөдөн чыгып, Юнус пайгамбардын аркасынан өтүп бара жатып, муну шапалак менен Юнус пайгамбардын ашыл желкеге чау этип коюп өтүп кетти. Юнус пайгамбар мындай болот түштү. Келе жатып дагы заң кытып берип өтүп буяңды болуп кетти. Элестетей. Сизди аялыңыз ошол жерде урушса эмне болуп кетесиз? Полдор жарылып кетет го. Азыр деп, ай досторуңузга кашка тишиңизди көрсөтүп мына жака барып заң этип кайры келип отуруп аласың. Юнус пайгамбар күлүп, Аллахтын тагдыры деп коюп отурат. Сахабалар чыдабады. Наби Аллах, Аллахтын пайгамбары, бу эмне деген көрүнүш? Коюң, токтотуң муну. Ар бирибизде бойго жеткен кыздарыбыз, карындаштарыбыз бар. Тандап алың каалаганыңызды, деди эле. Юнус пайгамбар, жо. Муну мен Аллах Тааладан суранып өзүм алганмын деди. Өзүм суранып, тиленип атып алганмын, жалдырап. Кантип? Юнус пайгамбар айтты. Аллах Таалага бир күн дуа кылдым. Я Рабб, эгерде мени кыяматта кайсы бир кемчилдигим үчүн жемелей турган болсоң, ошол жемени бул дүйнөдө берип койгун дедим эле. Ушунун тили менен азаптап атат да мени деди. Ушунун тили менен азаптап атат. Андыктан анча-мынча эркектер жубайларыңар кичине мындай маселелерди бузуп, көңүлөрү чөктүрүп, сөңөрдү сыздатып, жарык күнүңөрдү тумандатып берсе, да халаса ахирет жакшы болот деп коюп жашай бергиле. Üstüne katın alam, görsetem men seni dep özünçe dagı başka planlar tüzbö. Elhamdülillah, ahiret jakşı bolat eкен dep koyar. Ayalın oğuzup, ahiretim jakşı bolgana atar, Allah dep koy. Varda bima qasamallahu lek tekun agnan nas. Allah Taala bölüp bergen ar bir nersege ırazı bol. Adamların içindeki en bayı siz bolasız. Allahu akbar. Koşnağınız ayabay bay, sizde жетишпей атат. Koşnağınızda бар, sizde жоқ болуп атат. Allah Taala bilgendigi үчүn ушундай кылып берди анткени. Koşnağınızga берген нерсени Allah sizге бере турган болсо, анда сиздин жашооңузда жаман жака өзгөрүү болмок. Шуну бир билиң. Koşnağınızda байлык бар, бирок sizde бар нерсе анда жоқ болуп атат да. Sizde бар нерсе анда жоқ болуп атат. Sizde эмне бар? Sizde саждадагы ырахат бар. Түшүнүп атасызбы? Саждадагы ырахат бар. Аллаху акбар деп кол байлагандан кийинки ахиретке сапар тартуу. Аллахтын хузурунда ушунчалык балкып ибадат кылуу анда жоқ.
Анда жоқ. Анткени дүниелік кишилер жалаң дүние менен алып урушуп калат. Сиздин жүрөгүңүздө Аллах Таала дүниөгө байлаган жок да. Сизде Аллах Таала михрабка, саждага, жай намазга, даватка байлап койгон. Мындан артык байлык жок эми. Ушуга ыраазы болуң. Анан бир 570-тикти тебип кетип баратканды көрсөлөр, деп бурумдан кеткен жейин. Ушуга жетпей өлүп келет окшойм деп. Жок. Андан миллион, миллиард эсе чоң сизде бар да. Кайсы нерсе бар сизде? Сиз андан байсыз. Анткени Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям рак'атал фажри хайрун минад дуnya ва ма фиха. Багымдат намазынын 2 рекет эле сүннөтү бар. Ушуну окуп коюш деп атат. Ушул өзү дүниеден, анан дүниедегі бардық кен байлықтан артығырақ турат. Сіз миллионер емессіз, сіз миллиардер, триллиардер деп болып кетесіз. Ақша, ешкімнің ақшасы жетпей сізге. Анткени багымдаттын 2 рекет сүннөтү аламдан деп атат, аламдан. Анан аламдагы нерселерден дагы а'ла жогорураак турат. Ал кошунаңызга берилген эмес. Анткени ал ушунчалык бай 570-тиктен өзүндө да бар, жубайында да бар, бирок алардын үйүндө багымдат жок. Сизде бар да. Ушуга ыраазы болуң. Жай намазыңызга ыраазы болуң. Намаз окуган жупуну бөлмөңүзгө ыраазы болуң. Намазыңызды харам кылбай, сатыр аврат болуп, авратыңызды тосуп турган кийимиңизге ыраазы болуң. Кыяматта сиздин кийимиңиз дагы, чапаныңыз дагы, теспеңиз дагы, допуңуз дагы сизге күбөгө өтөт. Субханалла. Эскилигине карабай күбөгө өтөт. Алардын машинасы дагы, байлыгы дагы, банкта ячейкадагы акчалары дагы алардын тозоку болушуна күбөгө өтөт, Кудай сактасын. Эгерде зекетин чыгарбаса. А сиздин бейишке киришиңизге саждаңыз, каматыңыз, рүкүңүз, азаныңыз, кыраатыңыз, саламыңыз бүт бардыгы күбөгө өтөт. Сизде бар нерсе, анда жок. Ушуга ыраазы болуң. Сиздин үй бөлөңүздө бар нерсе, башка адамдарда кошуналарыңыз жок болуп калышы мүмкүн. Сиздин аялыңызда бар нерсе, кошунаңызда жана башка айылдагы аялдарда жок. Анткени сиздин аялыңызда хижаб бар. Анын этеги узун, анын чачы жабык, анын мойну тосук, анын көкөрөгү билинбейт. Анткени ал сизге гана таандык. Сизде ушундай чоң байлык бар. Ыраазы болуң. Үчүнчүсү. Ахсин иля жарик такун му'мина. Кошунаңызга мыкты мамиле кылың, жакшы мамиле кылың, жакшы алака кылың, карым катнашты калыңдатың, му'мин болосуз деди. Аллаху акбар. Ыймандуу болууну, ыймандын жогорулашын пайгамбарыбыз кошунага жакшы мамиле кылууга байлаштырып койду. Кошунаңызга жакшы мамиле кылың. Эң жакшы кошунаңыз ким ал? Билесизби? Эң жакын, эң жакшы кошунаңыз 2 желкеңиздеги периште. Эгерде дейт сахабалар, эгерде ушак сүйлөө, имиш чыгаруу, жала жабуу, дома тартуунун Аллах Таала жытын силерге жыттатып койгондо, өзүңөрдүн оозуңардан чыккан имиш ушактын сасык жытына же ооруп, же өлүп калмаксыңар. Ушундай да. Дааратканага кирип алып, туалет кирип алып, керилип отуруп алып, шашылык жегени көргөнсүңөрбү? Жок да, ким жейт ал жерде? Адамдын колунан келбейт да жерде. Тез чыкканга аракет кыласың го. Эми ошол ооздан чыккан ушак имиш жала жабуунун сасык жыты туалеттин жытынан да жаман болуп атпайбы? Аны биз айта салчы дагы. Атаң ушер келип айтпай коесуң да, айтчы деп туруп, кууп жүрүп угасың го. Бирөө кетип бартып, сөз бар сүйлөшөбүз деп койсо, ошо унуктабай. Сөз бар дедим, эмне дедиң эле деп келип алат үйүңө. Эгер сасык жыты болгондо, таң көр, эмне болуп кеттиң деп ошондо бармак эмеспиз ошонун үйүнө. Ошонун жанында отурмак эмеспиз. Эң жакшы кошуна ушул оң жана сол желкебизде периштеге оозубуздан чыккан жаман сөздөр менен зыян бербейли. Эң жакшы кошуна. Андан кийин эң мыкты кошуна аялыңыз. Эң жакын кошуна ушул. Түнү сиз менен жатат, күндүз сиз менен ушул отурат, тамагыңызды кылат, кийимиңизди бардык нерсени керек болсо чөнтөгүңдү кактап да коет. Туурабы? Анчамчалар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: "Иннал малаиката татаазза мимма ятаазза минхун нас."
Адамдар жийиркенген нерседен периштелер да жийиркенип турат. Ушунчалык жийиркенип турат. Жийиркенгенди билесиңер, тамагың түшүп калат го кээде. Жийиркендим эле тамагым оорутат деп 3-4 күн тамак жей албай каласың. Бир нерсеге жийиркенсең. Адамдар жийиркенген нерседен периштелер да жийиркенип турат. Эми ошол бирок аялыңарга силерчи, аялыңарга күнүгөчү жатаарда чекесинен өп, кичине дем салып, массаж кылып уктатсаңар да аздык кылат да. Эмнеге анча-мынча баа тамеки чеккен, нас чеккендер бар го. Ушулар көбүнчө ушул 5 убакыт намаздын аркасынан 5 убакыт намаз ушул аялынан чекесинен өп, колун өп, бешенесине сүртүп, аркасынан массаж кылып, ушундай кылып турса аздык кылат да. Анткени ушунчалык буруксуган, сасык оозго сабыр кылып жашап келе жаткан жеңелерге алтын медаль такса аздык кылат да. Сен өзүң мусор челекти, кухняңда мусор челекти ачып туруп, балышың жанагы уктачы бир мынтип, уктачы, эмне болот экенсиң? Жөн уктачымын деп жатчы. 2 мүнөт жатчы ошол. Ошол тарапка бетиңди мында буруп. Тамагың түшүп калат да. Ал нас чеккен, тамеки чеккен кишинин аялы аргастан жашап келе жатат да, бир пепельницада жашап келе жатат, очокто бир жашап келе жатат да. Мусорный ящиктин жанында сабыр кылам да деп коюп жашап келе жатат дей. Эң мыкты кошуна. Ошого мыкты мамиле кылың. Андан да жогору турган кошуна ал ата-энебиз, өзүңүздүн уулуңуз, кызыңыз, небереңиз. Анан ушул, мына шу кошуналар эмнеке? Мына кошуналар. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эмне деди? Ман акала суман ау басалан фала яqrabanna masajidana. Субханалла. Пайгамбар айтты, ким чеснокту, сарымсакты, пиязды чийки жеп алса, муну 5 убакыт намазды окуш үчүн жамаатка келбей эле турсун, үйүндө эле окуп турсун, оозундагы сасык жыты кеткенге чейин. Анткени оң сол жагыңыздагы кошунага салам алейкум дегенде барат да дечи. Өзү да жөн учурашпай сагынганда кээ бирлер салам алейкум деп тартып көкүрөккө салып, кандайсыз дегенде өзү дагы буркурап чыгып кетет оозунан. Канча зыян бересиң? Чеснок, тамеки деген сиңип калганда, кээ бир адамдар менен учурашкандан кийин жыттасаң, барып самындап жуумайынча тамак жегиң келбейт. Тамеки сиңип калган. Пайгамбарыбыздан сурашты, я Расулалла, бул кошунага мыкты мамиле кылып атасыз. Ал кайсы кошуна жөнүндө сөз кетип баратат? Оң, сол, алды, аркамдабы деди эле пайгамбар айтты. Чар тарабыңдан, 4 тарабыңдан тең 40-чы үйгө чейин сенин кошунаң деп атат. 40-чы үйгө чейин сенин кошунаң. Субханалла. А сиз дагы кимдир бирөөгө же 39-чы же 40-чы кошунасыз да? Ал дагы сиздин укугуңузду сактап келет. Сиз да ошонун укугун сактаң. Ошентип исламда кошуналык эң мыкты болуп кетип атат. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мазала Жибрил юсини бил жар хатта зананту сайуаррису. Пайгамбар айтты. Жабрил алейхиссалам Аллах таалада мага ар вахи алып келген сайын, ey Habibim Muhammed, кошунаңызга мыкты мамиле кылың, кошунаңызга жакшы мамиле кылың дей бергеннен акыркы күндөрү чочулап, коопсузданып калдым. Мен өлө турган болсом, ушулдан мураска кирип калат окшойт, ушулдан мурас ала турган болуп калат окшойт деп. А мурасты ким алат билесизби? Ата менен эне өлсө анын балдары алат. Кошуналарым дагы ушунчалык жакын болуп калат окшойт. Ушулардан мураска илишип калат окшойт деп ойлоп калдым деп атат. Сизге эң жакын инсан ал кошунаңыз. Кыяматта кошунаңыз менен жакын тирилесиз. Кошунаңызга ушунчалык мыкты мамиле кылың деп атат сахабалар. Эгерде үйүңүзгө бир буюм алып келсеңиз, жемек, ет, жана башка нерсе алып келсеңиз, сыртынан ичи көрүнбөй турган баштыкка салып келүүнүн өзү кошунага мыкты мамиле кылуу. Кара пакетке көрсөтүп алып кирип кетесиң да. Анан этти сулкуйтуп эки кыларам деп сен үйүңө кирген чейин кошунан аял карап, дагы ошон мынанын күйөөсү эки килограмм эт алып келди деп эки килограмм эттен дагы жаңжал чыкпасын биякта. Сиз балаңызга момпоси алып келгенде деп атат. Кошунаңыздын баласы шилекей куюлуп калбаш үчүн сыртынан ичи көрүнбөй турган баштыкча салып кириш бул кошунага болгон эң мыкты мамиле. Ошон үчүн пайгамбар Ида табихта марикатан фааксир мааха ва таахад жиранак садака Расул. Пайгамбар айтты. Эгерде үйдө сорпо бышыра турган болсоң, анда сууну аябастан көбүрөөк казанга куюп кое бер, бышып өзүңүз ичип бүткөндөн кийин кошунаны жоктоп койгонго жакшыраак деп атат.
Subhanallah. Koşnağız. Hem ne dedi peygamber? Vallahi la yu'min. Allah'ın atı menen ant içip aytam, al mu'min emes. Kim? Özü kursağı tok bolup, koşnası kursağı açka taң attırgan bolsa. Ушундай жашаң, сиздин дуалаңыздын көлөкөсү кошунаңыздын гүлүн кууратпай турган болсун. Табиин айтпады беле? Табиин. Ушунчалык алим табиин кайтыш болду, вафат этти. Анын достору кийин түшүндө көрдү. Биздин арабыздан Аллах Таалага эң сүйүктүүсү деп сизди билет элек. Таква, абид, ибадатчыл, мүнөзүңүз эң мыкты. Allah Taala sizge kanday mamile kıldı aytыңчы dediler. Al түшүндө ötüp ketken ошол табиин тирүү досторунун түшүндө айтып атат. Bir günü men kitep жазган сыя челегимди жуудум эле. Сыя челекти билебиз да? Мына жерде жаш улуулар билет сыя челекти, жаштар билбейт. Мында кичине идиш болгон. Ага сыя коюп, анан биз перо менен жазганбыз кичинебизде. Мындай малып жазганбыз. Сыя, туш. Ошону сыя челек деп коет элек. Кичинекей идиш. Мен ошол идишимди жуудум дейт. Тазалап жууп, аябай абдан тазалап жууп туруп, кошна менен менин ортомдогу дубалга ушул мындай бир катыран болуп, какшып кургасын деп көмкөнүнчө мындай кылып койдум эле. Ошондо сыясы жок эле. 2-3 тамчы суу кошнам тараптагы дубалдын бети менен ылдый аккан экен. Аллах ошон үчүн мени сурап атат азыр дейт. Кагылайындар. Канча адамдар бар кошнасы менен bir карыш эмес, 1 метр эмес, 2 метр, 3 метр жерине кирип кетип тосуп алган. Бар ошондой? Бар. Кошунасын эмдиги чекти. Кошнасы менен кириш чыгыш кылбайт. Тосуп койгон, көлөкө кылып койгон, морусунан чыккан түтүн аны, туалеттин жыты аны иренжитип келе жатат. Ошондой кошуна. Бар да, мага бир апа чалды. Устаз, аттуу баштуу эле бир чоң инсан башында келгенде мурсат берестерби десе, мен карычылыкта кол коюп берип коюппуз. Мына эми бүгүн ошол биздин үйүбүздүн аркасында биздин терезе ошол жактан ачылат. Ошол дерезебизге туш таш кылып bir 5000'dey тоок багат дейт. Тооктун жыты ушунчалык жаман экен, биз жашай албай калдык, буулуп калып атабыз, ушунчалык иренжип атабыз деди. Мына карап коелу. Өзү намазхан, намаз окуйт дейт. Кой кагылайын, мындай кылам дебедиң беле десек, мен башында ушинтип сурагам, силердин өзүңөр жооп бергенсиңер деп, такыр бизди көзү килбей атат дейт. Эми ушул кошунабы. 4-нчүсү. Ахибба лин-нас ма тухиббу ли-нафсик такун муслима. Өзүңүзгө жакшы көргөн нерсени башка адамдарга да ыраа көрүң. Ошондо мусулман болуп жашайсыз деп атат. Аллаху акбар. Өзүңүзгө жакшы көргөн нерсени өзгөлөргө да ыраа көрүң. Мусулман болуп жашайсыз. Кагылайындар, мусулман болуп жашоо анча-мынча адамдардын колунан келе бербейт. Чын. Муъмин болуп жашоо сейрек гана адамдардын колунан келет. Мухсин болуп жашоо ал кол менен эсептесек жетпей калат. Айнанайындар. Ошон үчүн Аллах Таала өз аятында эмне деген астагы беле? Я эйюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Садақаллахул азим. Ey имандуулар, Аллах Тааладан чындап корккула. Коркууну чегине жеткирип корккула. Бирок эсиңерде болсун дейт Аллах. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Мусулман болмоюнча өлбөгүлө деди. Аллаху акбар. Бул чоң эскертүү да. Ахиретте бейишке чыгышыңа шарт мусулман болуп өл деп атат да. Мусулман абалда öl. Мусулман түспөлдө öl. La ilahe illallah деген сөздүн негизинде жашап, ошонун негизинде öl деп атат. Мына. Өзүңө жакшы көргөн нерсени өзгөлөргө да ыраа көр, мусулман болуп жашайсың деди. Сөздүн баары ушул жерде эми, угуп туруң. Намазыңыздагы сажданын жытын, намазыңыздын саждасындагы бейиштин жытын, саждаңыздагы ырахатты, ошол жердеги буркурап, Аллах менен эндешип, шыбырашып сүйлөшүүнү жакшы көрөсүзбү? Жеңилдегенди жакшы көрөсүзбү? Эмнеге аны аялыңызга ыраа көрбөй атасыз? Эмнеге аны бир тууганыңызга ыраа көрбөй атасыз?
Кагылайын бир тууганым, экөөбүз бир жатындан чыкканбыз. Айнанайын, агам, иним, сенден үргүлүп кетейин. Жаным агам, жаным иним. Бейиште сиз менен бирге болгум келет. Бейиште сен менен бирге болгум. Кел. Мен жыттаган бейиштин жытын сен да жыттачы деп ыйлап жүрүп намаз окут. Ошондо мусулман болосуң деп атат. Ошондо мусулман болосуң. Аялыңа, тагынчак, сөйкөбү, шакекпи, билерикпи, саатпи, телефонбу алып берип болсо да намазга жыгыт. Намазхан болсун. Балдарың намазхан болсун, кыздарыңыз намазхан болсун. Мына мисал бүгүн сиздердин мешитиңиздерге келген атайын 40 күндүк жамааттын 3 күнү ушул жерде өтөт. Мына ушулар өздөрүнө жакшы көргөн пайгамбарлардын эмгегин, ошолордун миссиясын силерге ыраа көргөндүгү үчүн келди. Алар ашкан байлыгын мактангандыгы үчүн, же кирерге жер таппай калгандыгы үчүн, же коноорго үй таппай калган, мешит таппай калган үчүн келген жок. Өздөрүнө жакшы көргөн нерсени, бейиштин жытын, пайгамбарлардын эмгегин силерге ыраа көргөнү келди. Биз менен силердин ушу чогуу болушуңарды каалайбыз. Жүргүлө, чогуу эле жетелешип ушул бейишке кирейли деп атайын келди да. Мына бул эң мыкты иш. Кабыл алгыла эми ушуну, кабыл аласыңарбы? Кызмат кылгыла, чогуу болгула, чогуу чыккыла, уккула сөзүн. Кабыл алгыла, үйүңөргө жеткиргиле. Subhanallah. Ahibba lin-nas ma tuhibbu li nafsik takun muslima. Өзүңүзгө жакшы көргөн нерсени адамдарга да ыраа көрүң, мусулман болосуз. Кээ бир адам тамек чеккенде жакшы көрөт да. Сөз анда болуп аткан жери жок. Анда буларга да бир пачкадан берип турат окшойм дебе? Харам ал. Өзүңүзгө жакшы көргөн, Аллах буйруган адал нерсени өзгөлөргө дагы ыраа көр. Мен эмнени жакшы көрөм? Айтайынбы? Мен эмнени жакшы көрөм? Менин бул дүйнөдөгү жашоомдун бир эле эки көзүм ортосундагы сайылган бир эле максат ла илаха иллаллах Muhammed Rasulullah менен өлүш. Бирок бул өлүм көбүнө насип боло бербейт да. Мындай өлүм көбүнө насип боло бербейт, кагылайындар. Бир аалымдын жанында анын аяк кийимин оңгоруп, анын кийимдерин жууп жүргөн кишиге деле насип кылбашы мүмкүн. Бир аалымды үстүнө мингизип алып, кызмат кылган инсанга деле насип кылбашы мүмкүн. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламды коргоп, кафирлерден коргоп, сактап жүргөн абасынын аты ким? Абу Талиб. Өлөрүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, "Аба, мени ушунчалык колко кылдыңыз, коргодуңуз, сактадыңыз, жардам бердиңиз. Менин сизге бере турган бир эле белегим бар. Айнанайын, аба, садага болуп кетейин. Ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах денчи, тофлех дозоктон кутулас" дедиле. Ошенде чалканча жатып оң жакты карап жатканда пайгамбар ошо жерге келип сүйлөдү эле. Абу Талиб пайгамбарды бир тиктеп туруп, сол жагына буруп алды. Пайгамбар акырын келип, "Аба, мейли, Мухаммад Расулуллах, Мухаммад Аллахтын элчиси деп айткандан намыстанып атсаңыз, ла илаха иллаллахке чейин айтың, анткени эшиктен шыкалап сизди теге кафирлер карап турат да." Абу Талиб өлөрүндө өлүмдөн корккондугунан инисинин динине кирип кетеби экен деп бүт баары шыкалап турду да, айнектерден. Ошондо биягын өтүп, ла илаха иллаллахке чейин айтың, Мухаммад Расулуллах, Мухаммад Аллахтын элчиси деп айтуудан намыстанып атсаңыз, менин пайгамбар экениме ушунчалык намыстанып атсаңыз, анда ла илаха иллаллахке чейин айтың, тофлих. Бейишке киресиз деди. Бияктагы жасап койгон кылмыштарыңыздын баары жуулат, бир ла илаха иллаллах менен деди. Биякка бурулду. Пайгамбар бияк өткөндө ал чалканча жатты. Ушул боюнча өлдү. Ла илаха иллаллах насип кылган жок, бирок ал пайгамбарды баккан. Шундайбы? Жетелеген, жүрдеген, кафирлер урганы келгенде, "Эй!" деп арачы болуп, "Менин инимдин баласы, кол көтөрүп эле көрчү" деп көп жерде сактап калган. Бирок ла илаха иллаллах насип кылган жок. Кагылайындар. Бул дүйнөдөгү жашообуздун негизги бирден бир максаты өлөрүбүздө ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах менен өлүш. Шуну бир билиң. Ар бир намазыбызда Аллахума ахсин акибатана, Аллахым аягын көркөм кыл, аягын сулуу кыл, аягын ажарлуу кыл, аягын суктанарлык кыл деп дуа кылабыз го. Ушул аяк ушул, өмүрдүн аягы ушул. Сулуу өлүм деген ушул.
Мен сулуу өлүм деген сабагымды уксаңыздар керек. Сулуу өлүм. Мындан өтө турган сулуу өлүм жок. Мен өзүм үчүн ушуну жакшы көрөм. Өзүм үчүн эң жакшы көргөнүм ушул, өзгөлөргө да ушуну каалайм да. Бирок ошентип өлүш үчүн эмгек кылыш керек да. Туура эмгек кылыш керек да. Башталышы кандай болсо, аягы ошондой болот. Башталышы ла илаха иллаллах болсо, аягы ла илаха иллаллах болот. Башталышы динге каршы боло турган болсо, аягы да динге каршылык менен өлүп кетет, Кудай сактасын. Башталышы намазга жалкоолук боло турган болсо, анда дагы намазга жалкоолук менен ла илаха иллаллахка тил келбей өлүп калабыз. Ошондуктан мусулман болосуң деп атат. Мусулман деген ал чоң сөз. Эң акыркысы вала туксирз-захик фа инна касарат-з-захик тумитул калб. Көп күлбөгүлө деди. Ашыкча эле кызыл тилиңерди көрсөтүп, арандай оозуңарды ачып алып көп күлбөгүлө. Анткени бул көп күлүү адам баласынын жүрөгүн карартып коет, катырып коет, кирдетип коет. Субханалла. Азыраак күлүп, көбүрөөк ыйлагыла, Аллахтан кечирим сурагыла. Тумитул калб, жүрөктү өлтүрөт, жүрөктү карартат. Жумудул айн мин касватил калб. Көздүн тоңуп калышы, көз жаштын тоңуп калышы жүрөктүн карарышынан деп атат. Кебиркилер ыйлабайт да такыр. Шунча бул жерде боздоп ыйлап атса дагы деп сыдырып тиктеп, эмне ыйлап атат мыналарың? Анткени анын жүрөгү тоңуп калган, жүрөгү карарып калган. Анткени ал жүрөк Кур'ан уккан эмес, ал жүрөк дааватка барган эмес, дааватты уккан эмес, дааватчыны уккан эмес, сунна хадисти окуган эмес, кайталаган эмес, бешине саждага тийген эмес, мечитке кирген эмес. Кокустан бир күн келип калды, ыйлай албай атат. Эмнеге? Жүрөгү карарып калган. Бул дегени көз тоңуп калган, көз жаш. Ха-ха-хи, дүнүйө, шапартеу, байлык, тамагаш, бекер поздук, ушун менен жүрөк карарды. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мен билген нерсени силер биле турган болгондо, анда азыраак күлүп, көбүрөөк ыйлайт элеңер деген. Аллаху акбар. Мен билген экеле сахаба бар. Сахабалардын өмүр жашоосунда мен билгенден экеле сахаба бар. Билбейм дагы, башкалар билсе мен андан сабак алам. Экеле сахаба бар. Ыйлап көз жашы менен өзүнүн бетине арыкча салып койгон экеле сахаба бар. Көз жашы менен мына бетине арык салып койгон экеле сахаба бар. Субханалла. Ушунчалык ыйлаган, көзүнөн чыккан жаш көп аккандык үчүн бети оюлуп латок салынып калган. Мындай арыкча салынып калган. Көз жаш ушунчалык сулуу экен, ошол жерден ага берип чукурайып калган да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтат. Көздөн чыккан бир тамчы жаш тозоктун отун замат өчүрүп коет. Аллахтан коркуп көздөн тамчылаган бир тоголок жаш тозоктун отун өчүрүп коет. Ошон үчүн пайгамбар айткан. Ким Аллахтан коркуп ыйлай турган болсо, тамчылаган жашы кайра көзүнө киргичекти, Аллах анын күнөөсүн кечире берет деп атат. Каерде көрдүңөр тамчылаган жаш кайра киргенде? Бул деген мустахил, болбойт, кирбейт. Бул дегени пайгамбар айтат. Ыйладыбы Кудайдан коркуп? Болду бүттү, күнөөсү кечирилди деп биле бер деп атат. Түнү туруп алып, тахажжудка үйдүн бурчуна барып алып, көз жаш кылып саждада ушунча бошонгон. Субханалла, кандай сонун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сабатун юзиллухумуллах. 7 түрдүү инсанга Аллах таала кыяматта өзүнүн аршынын көлөкөсүнөн башка көлөкө болбогон күнү көлөкөлөтөт деп атат. Ошонун бирөөсү. Бир киши Аллах менен эндешип, жекече болуп, Аллахка жалынып, жалбарып, көз жашын төгүп ыйласа, Аллах ошонун көз жашы үчүн бейишке киргизет деп атат. Ыйлоо өзүнчө бул чоң ибадат. Ыйлоо чоң ибадат. Сахабалар айтат. Биз пайгамбар саждага барган учурда, эгерде пайгамбардын аяк жагына, курсак тушуна эгер сажда кылып кала турган болсок жакынырактан, анда биз пайгамбардын ичинен какшып калган, отко асылган казандын үнүн угат элек дейт. Чый деген пайгамбар саждага барганда бардык нерсени жокко чыгарып унутуп, ушунчалык өксүп былкылдап ыйлайт эле. Ыйлоо бул ибадат. Ыйлоо анын жүрөгүнүн тазалыгынан кабар берип атат. Ал-лисан юхбир ани дамаир. Тил, мына тил, жүрөктүн почтальону.
Кыргыз эли бул деген жайлоологон эл, мисалы жайлоого чыгып жүргөн чоңойгон эмес, туурабы? Жайлоого чыкканда кичинекей бир булактын көзүн чукуп турган кичинекей бир ноо коюп коебуз монтип биракка кылып койсок, шыр деп шаркырайт, анан чаккага толтуруп алып кете беребиз. Ошол тил, ошол шаркыратма. Жүрөктө эмне болсо ошону чыгарып берет. Иса пайгамбарга бир киши келди. Иса пайгамбарды ушундай акараттады дейсиз, ушундай тилдеди дейсиз, сөгүп жаланы жаап ушундай тебеледи. Иса пайгамбар күлүмсүрөп туруп бүткөндөн болдуңузбу? Рахмат, чоң рахмат деп кайтып атканда баягы кишини аркасын таптап, колун укалап, акырын эшикке алып чыгып, узатып койду да. Иса пайгамбардын жанындагылар таң калып, жупунулукта ушунчалык болобу? Мындай нормально жооп берип койбойсуң дегендей кылды биздикилерчи. Биз айтканда заң этирип. Иса пайгамбар айтты. Эми ар бир адам жүрөгүндөгүнү гана чыгарат да. Анын жүрөгүндө жылмаюу, анын жүрөгүндө жылуу сөз жок болсо, баяктан сатып алып берсин мага деп атат. Менин жүрөгүмдө сөгүнүү, аны менен акыйнага айтышуу, ага доомат артуу жок болсо, кимиңерден кары сурап алып берейин буга деди. Менин жүрөгүмдө жалаң гана Аллах берген эң мыкты нерселер болсо, ошону гана чыгарып берип атат тилим. Кээ бирде намаз окуйбуз, шундап анын окуп аткан намазын жандагылар укса, мына бешке чумган боюнча кирип кетти дейсиң да. Чын. Эшикке чыкканда мына түртсөң, берага келчи, заң эткенде, таң бул бешке эмес, башкага кирип чыгат. Анткени анын жүрөгүндө саждага канча барган менен жүрөгү жумшарбай атат. Баягы мушташуу, сөгүнүү, тилденүү, жалган айтуу, жумшар укалар жок болбой атат. Кээ биркилер чочуганда дагы сөгүнүп чочуйт да. Чочуганда деди ошо коюсунан бир берип алат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям субханаллах деп, ла хаула ва ла куввата илля билlah, Аллаху акбар. Ошол баягы кеткичекти сөгүнө берет да. Ага таң калбай эле койгула. Азайып калгандагысы болбосо килограмм тат берип коюшу мүмкүн. Ошол 5 нерсени мен 5-инчисин айтып бүттүм. 5 нерсени уктук. Эми ушуга амал кылыш керек. Арамдардан сактанышыбыз керек. Эң мыкты ибадатчыл болобуз. Аллах бөлүп берген рызыкка ыраазы болушубуз керек. Эң бай инсан болобуз. Кошунага мыкты мамиле кылышыбыз керек. Муъмин болуп жашайбыз. Өзүбүзгө жакшы көргөн нерсени өзгөлөргө ыраа көрүшүбүз керек. Мусулман боюнча калабыз. Эң акыркысы азыраак күлүп, көбүрөөк ыйлаш керек. Азыраак күлүп, көбүрөөк ыйлаш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды сыпаттаганда сахабалар айтат. Пайгамбардын эң катуу күлгөнү кашка тишинин жанындагы экинчиси көрүнгөнгө чейин гана оозун аччу эле деп атат. Биз кошоп, деп балышка бир баш тийип, дубалга бир чыдабай кетип, оңго бир жыгылып, бир тумаланып туруп, деп дагы дем чыкпай калып, андай күлгөн эмес пайгамбар. Ыйлаганда ушундай ыйлай турган болсокчу, башкасын коюп ушул ыйыбыз үчүн эле бейиштик болуп кетебиз да. Бу тумаланып бир ыйлап көрүш керек экен өзү. Şu gülgөнгө кошотуп бир тумаланып анда ыйлай албайбыз да. Биз ыйлагандан уялабыз да. Биз хажга умрага барганда дагы бекинип алып ыйлайбыз. Бирөө келсе шап ыйлабай туруп калабыз. Мен 4 жашар бир баладан ыйлаганды үйрөндүм. Дуа кылганда. Хажга барсам ал мынтип келатыптыр да, апасы көтөрүп алыптыр. Муну жакты карап. 4 жашар. Колун апасынын мүрүсүнө коюп алган. Көзүнөн чыккан жаш эгинен ылдый тамчылап атат. Кара негир бала экен. Аллахумма атиq рaqabati ва рaqabata абаи ва уммахати минан нар. Кыргызчасы. Аллахым атамды, апамды, мени тозоктон бошот. Аллахым бейишке киргиз. 4 жашар бала. Көзүнөн чыккан жаш бетин жууп ылдый тамчылап атат. Мен баякыны угуп, өзүмдүн кылып аткан тавафыман нааразы болуп кеттим мен. Неге ыйлай албайм? Анам бошонуп буркурап ыйладым. Биз ыйлаганды дагы билбейбиз. Бизде ыйлап атса, ооруп калган эмеспи дейбиз. Кылган күнөөсүнө өкүнүп атат. Туурабы? Ушунчалык окуган намазына ыраазы болуп ыйлап атат. Момун мусулмандардын күнөөсүн кечирилсин сурап ыйлап атат. Өзүнүн адашкандарын эстеп алып ыйлап атат. Не бир укмуш мыкты ый.
көздөн жаш чыктыбы, биле бергиле күнөө кечирилди. Айнайындар. Эчкур десе саждага барганда бир шолоктоп ыйлап алсаңыз, ошол күнү бир канча күнгө чейин жеңилдеп жүрөсүз го. Бул ар бир адамда болот. Боло ошондой. Бир жеңилдеп ыйлап алсаң, өзүңчө бир башка шаңдуу жүрөсүң, ишиң да жүрүшөт, намаздарың да башкача кетет. Ба, рүкүгө барганда, саждада барганда WhatsApp'тар жок да, эсиңде жок да. Бирөөнү эле телефону тың десе, мага келбеди экен деп кетесиң го. Үй менен окуй турган соң баары жок болот. Биздин жүрөккө нак эле сул куйган эле неме отуруп алган да баягы. iPhone. Сеттин бүт бардыгы бар интернеттин. Карагыла чыгаргылайын. Андыктан мен ушул бүгүнкү атайын ушул 40 күндүк жамаатка чыгып, дават кылып, пайгамбарлардын эмгегин жасап жүргөн бир туугандардан Аллах разы болсун дейт элем. Аларды угайлы деп келгениңиздер үчүн сиздерден Аллах разы болсун. Бүгүн ушул айыл тургундарын дагы, кызмат кылып аткандарды, зыярат кылып аткандарды, атайын келгендердин бүт баарын Аллахым жазакумуллаху хайра, силерге Аллах эң мыкты сыйлык берсин. Амин. Ла илаха иллаллах. Аманатан индаллах. Хафизана ва хафизакумуллах ва хафизахумуллах. Фаллаху хайрун хафизан ва хуа архамур рахимин. Аллахым, бүгүнкү ушу зыяратыбызды, ибадатыбызды, сабактарыбызды кемчиликсиз кабыл кылгын. Аллахым иштерибизге ийгилик берген. Атайын ушул даматчы бир туугандарыбызды зыярат кылганы келген, укканы келгендерди, илим мажлисине келгендердин бүт баарынын өмүр рызкыларына берекелерди берген, иштерине ийгилик берген, ден соолуктарын чың кылгын, ыйман ихластарын терең толо кылгын я Раббы, ибадаттарын кемчиликсиз кабыл кылгын. Ата эне бир тууган үй бүлөсү менен, кошуна, айылдаштары менен, санаалаштары менен Аллахым барын эки дүйнөнүн түрдүү апаат кырсыгынан өзүң сактап, эки дүйнөнүн ийгилик жана бактыгына жеткизген. Аллахым моментип дааватчы бир туугандарыбызды сыйлап келгендиктери үчүн булардын урпагынан алималарды, хафизаларды, мухаддисаларды чыгарган я Рабби. Аллахым дааватка чыккандарды атайын угайлы деп зыярат кылганы келгендердин, мечитке баскандардын кадамдарын бу дүйнөдө эч качан жаңылтпагын, кыяматта кылт көпүрөдө Аллахым тайгылтпагын я Аллах. Аллахым даават айткандардын, Кур'ан тилават кылгандардын, хадис жаттап өзгөлөргө жеткиргендердин, жакшы сөз сүйлөп бирөөлөрдүн көңүлүн көтөргөндөрдүн тилин эч качан жаңылтпагын я Аллах. Аллахым үй бүлөлөрүнө амандык бер, биримдик бер, шайтандын азгырыгынан өзүң сакта, жакшы иштердин эшигинин ачкычы кылгын, жаман иштердин эшигинин жапкычы кылгын, жакшыларга жана бейишке киргизүүчү жакшы амалдарга жакын кылгын. Аллахым жамандардан жана дозокко алып баруучу жаман иштерден алыс кылгын я Рабби. Кадыр барктарын Аллахым эгиз кылгын, зобололорун Аллахым бийик кылгын. Баарыбызга дагы Аллахым өмүрүбүздүн эң аягында, акыркы көз ирмемде тилибизге дагы, дилибизге дагы ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, Muhammed Rasulullah sözü nasip etkin. Bir rahmetike ya arhamar rahim. Allahu akbar. Assalamu aleykum. Allah'ım razı olsun.